Олтурат. Анан план жок эле, өзүңүздөр билгендей, 2-3 күндөн эле ушул чакыруу жөнөтүп, уюшулуп кетти. Жыл сайын 3-4 жылдан бери улуу Рамазан айына туш келип, айт арапаларга туш келип, анан досторум бул жыл кылбасаң болбойт, өткөрөлү, куттуктайлы деп, ушул досторумдун сунушу менен ушундай уюшулуп, сиздердей сонун инсандарды чакырып отурабыз. Кош келипсиздер! Бүгүн сонун болуп отуруп, эс алып, көңүлдү ачып отуруп кетиңиздер. Анча мынча кемчиликтер болсо, кап этпейсиздер. Биз баарыңыздарды бүгүн төр жок, биз кай жерге отурсак, баарыңыздарды өзүбүздүн жүрөгүбүзгө отургуздук. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, сыйлайбыз, урматтайбыз. Ошол алтындай убактыңыздарды бөлүп, улуу башыңыздарды кичүү кылып келгениңиздерге чоң рахмат. Биз деле, сиздер да той кылдыңыздар, биз дагы Асакем экөөбүз барып, той жакшылыгыңыздарды тең бөлүшүп, конокторду тосуп, жакшылыгыңыздарды ашырып, жаманыңыздарды жашырып, сиздердин жакыныңыздар.